Өкмөттөн өзүк салымы бул жерде 4350 сом болду. Аталган айыл аймакта жалпы 7 айыл болсо, алардын ичинен жалгыз гана жаңы кыштакта балдар бакчасы жок болчу. Айыл тургундары бул маселе боюнча буга чейин бир катар кайрылуу өтүнүчтөрүн жүргүзүшкөн. Эми алардын тилектери ишке ашмакчы. Жаңы кыштак айылында буга чейин бала бакча жок болчу. Анан бул жаңы кыштак айылы ушул биздин мындай көйгөйлүү маселебиз болуп саналган бир айылдардын бири да. Ошол соц объектилердин ФАП беле бар бүгүнкү күндө. Ал эми бул азыр бала бакча салынып калса, ушул биздин айыл өкмөттөгү бир мындай социалдык маселелердин бир чечилгени жатат. Себеби дегенде бул жерде ушул жаш балдар бала бакчага барбай эле мектепке башат болду да. Бүгүнкү күндөн тарта бакчанын пайдубалын түптөө үчүн мезгил кутучасы салынды. Ак тилек менен башталган ишке каалоолор айтылып бата тиленди. Жалпы сметалык баасы 46 миллион сом каражатты түзгөн бакчанын толук бүткөрүлүшү 2024 жылдын сентябрь айына болжолдонууда. Быйыл өнүктүрүү фондунун каражатынын эсебинен райондо бир катар социалдык объектилер курулууда. Быйылкы жылы айтсак, бир 10 ашык социалдык объектилердин курулушу жүрүп жатат. Буюрса мына ушу 10 күндүн аралыгында Достук айыл өкмөтүндө дагы 75 орундуу бала бакчанын курулушу аяктап ачылуунун алдында турат. Андан сырткары биздин райондо 4 мектепке балдарыбызга ысык тамак берүүгө шарт түзөлү деп бардык талапка жооп берген ашканаларды куруп бердик. 3 ашканабыз азыр ачылып, балдар тамак ичип атат. Бир ашканабыз дагы ушу жаңы жылга чейин толук курулуп бүтүп, ишке берилет. Балдардын аң сезимдүү тарбияланышына балдар бакчалардын орду чоң. Ошондуктан да бул күндү айлели кубаны менен кабыл алышты. Şeyde bollar bahçesi bulmagan boga yerden hem bizge avukattaşıp termizlerde hem mi onu bahçede 3 mahal ap gelip endi şunu ka biz hem mi o da razımız endi hazır mene bir yerde 90 hocalı var bir yerde şunca bala var. Endi iş kılıp çoğlarımızga rahmet şu işi bizge başla berip şunu amelge aşırı bergenige biz öte kuvançta razı demiz. Gezinde Bulcer Ayıl Aymak'tan Kırman Talası bulgun. Jalpı ayantı 24 sotuk. Emi Bulcer'de zamanbap ıngaylı baldar bakşası payda bulut. Al gündür de alısımız. Gülcina Mündoy, Manas Nazarov, Nokin Rayonu.